Таш арам, кымбат абаңда кайган, кыйкырыкты салыптыр, өзүң көргөн каммалат, адам кошуна сүрүп алыптыр. Көөдөндө намыс болбосо, көрүнгөн кетет табалап. Кырданып жата бербестен, кыйырың корго жериңдин, кыраандай канат сабалап. Улуу Манас чоң казатка баштаган, биз урпагы жоодон кайра кайтпаган эркиндиктин жаңы доордун тушунда кыргыз элим бүркүтүндөй таптаган. Кыргыз, кыргыз, кыргыз деген ким өзү? Айбаты курч ташты жарат мүнөзү. Жүрөгүндө жанып турган оту бар, кыргыз эли чагылгандын бир өзү. Кармашканда кайрат берип отуру, беттеген жоо болбойт бизден кутулуу. Кайра кайтпас өжөрлүк бар канымда, анткени биз эр Манастын тукуму. Саякбай Манасчы эл аралык фондунун атынан, кыргызымдын кыраан мырзалары, сиздерди 23-февраль Ата мекенди коргоо майрамыңыздар менен чын дилибизден куттуктайбыз. Майрамыңыздар кут болсун!